Жайыл баатыр Темиржан. Көркөмдөлгөн тарыхый чыгарма Жайыл ата коому уюштурган сынакка арналат. Эл жердин сактап намысын, көтөрүп көңүл кайгысын, тарыхтан чыгат жарк этип уул кызы улуу кыргыздын. Атагы баатыр өчпөгөн, алыстан угуп сүрдөгөн, азыркы Солтоо элинен алп күнөс Жайыл төрөлгөн. Кыргыздын кыйрак тукуму алп заман үрөй учурду, ойроту жунгар чапкылап, коңшулар каршы кутурду. Монголдон калган кандык деп, казактар Чүйдү мендик деп, кыргызга кирип талашып алган утурду менчиктеп. Коңурбай уулу Жайыл хан жашынан баатыр атыккан, агасын угуп көз жашын, душманга каршы ал чыккан. Бербеймин жердин, элдин деп, казактар менен жанчышкан. Түшүнбөй тууган достукту, ошондо казак кас чыкты. Ойроттун угуп үгүтүн, кызарып көзү пас чыкты. Аралап кирип кыргызга, саламын деди кыргызга, кыргынга. Замандын бурул мезгили азаптуу эле чынында. Чогулду кыргыз көгөрүп, асаба туусун көтөрүп, душмандын чыкты алдына, Жайылды коюп башына. Утулуп бирде качырып, казактын колун жапырып, кызылдай кыргын болгон дейт, күнөөсүз баштар чабылып. Акыры казак жаңылып, шумкары зоодон чаңырып, камчысын моюн артынып, кыргызга келди багынып. Жер карап, үнсүз айбыгып, жан соого тилейт жалынып. Жайыл хан ошол учурда алган дейт көбүн туткунга, Абылай бийди баш кылып, чүлүгүн салып мурдуна. Туткунда болсо конок деп, көрсөтүп сыйын жөлөктөп, казагым эми адашты, эркелеп кээде коет деп, Абылай бийин башын баш кылып жөнөткөн экен белектеп. Арканын узун кармаган Жайыл хан кенен акылдан, казактын жаман жоосунун жакшылык менен жашырган. Ошондо баатыр элинде кең пейил Жайыл атыккан, кең Чүйдүн коргоп жергесин, кыргызга бүтүн калтырган. Элине болуп арача, эмгеги журтта айтылган, аламын деген душманын астыртан сүрдөп басынткан. Кыргыздын күчөп коргоп элчисин, муундарга белек калтырган. Өмүрүн сактап согушта жанчыса, бирде жанчылган. Убакыт өтүп унутулган, өткөн күн көздөн жумулган, баягы моңул Абылай кыргызга кайра жулунган. Казактын бийи Абылай чогултуп кирем дейт уруп кыргызга, Жайылды алмак туткунга. Топтогон калың үч бөлүп, амалын катуу көрсөтүп, үч тарап менен кол салып, кыргызды басмак түбөлүк. Жайыл хан барып жардамга, душманды тосуп Таласта, аскери болуп жанында, калбаган эч ким айылда. Үчтөн бир аскер бөлүктөн айлакер казак жөнөткөн, Жайылдын айыл жагына жашынып айдап түндөткөн. Айылда калган аялдар, карыган чалдар, жаш балдар уругун толук кырам деп урдуруп кирген казактар. Жаш бала, аял, чалдарды кырдырып кирген казактар, кыргыздын катуу кайратын сындырып кирген казактар, тукумун курут кылам деп кыйкырып кирген казактар. Алдынан тосоор эч ким жок, акмактар кеңир ойрондоп, кыргызга кыргын салышкан, көргөнүн койбой мойсоңдоп. Душмандын көрүп пейилин, зайыбы сулуу Жайылдын, Темиржан аппа чыккан дейт, казактын берип катыгын. Өкүнүп, өксүп ыйлаптыр, аялдар колун жыйнаптыр, кылычын кармап, зоот кийип, үн салып элине кайраптыр. Журт үчүн өлөм дегенде, эл үчүн антын бергенде, айылда аял, чал, кемпир аттанып эч ким калбаптыр. Душмандын изин кайтарып, көксөгөн оюн майтарып, тоскон дейт жолун казактын Темиржан апа аттанып. Жайыл деп уран чакырып, душманга тийип качырып. Коргогон экен айылын казактын колун сапырып. Чыныгы баатыр зайыбы, жетиктүү болор акылы, үйүнөн алыс кетсе да, корголот тура айылы. Мынакей кыргыз аялы, уул кызга болор сабагы. Темиржан болду чыныгы Солтондун баатыр апасы. Тарыхта издер жашынган, айтылбай кеси айтылган, калкымда чыган көп болгон. Жараткан берип уул кыздан душмандын изин майтарчу, көп чыккан баатыр кыргыздан. Ошентип жылдар уланган, урудан улут куралган, кыргызын куруп уруп казакты, казагын кээде тутанган. Ортоңку кылым тарыхы караңгы келет ачыгы, азайган учур окшойбу кыргыздын энчи татымы. Элдешип казак кыргызың биришип кунун жылдыгын, беришип кунун жылдыгын, тынчыган учур кез кезде достошуп турган тымызын. Абылай табып амалын, конокко айтып кыргыздын, чакырган экен жакшысын, уулдарын кошуп жайылдын. Кездешер жерден алдаган Абылай жүзүн бул тапкан, Абылай түзгөн бул капкан, чакырып Жайыл баатырды, балдарын кошуп кармаган. Конокко десе ишенип, үч баатыр эле барышкан. Коштогон жигит тобу жок, боз үйдө ойсуз жатышкан. Атасы Жайыл күтпөгөн, эки уулу теке Алп Үсөн казактын айла амалын ошондо сезип түшүнгөн. Балдары менен кошоктоп, ачкарын коюп 3 күнгө, сынаган дешет эт менен көз салып пейилин үчөөнө. Абылай сынап ортого бир чара этти койгондо, ооз тийип гана койгон дейт Жайыл хан баатыр ошондо. Алптеке баатыр кой башын, көзүнүн оюп чанагын, шашпай жеп башка көзүнө тик уруп койгон бычагын. Кийинки баатыр Алп Үсөн кулагын кесип түбүнөн, шашылбай чайнап жутунуп табакты түрткөн өзүнөн. Мындайды көргөн казактар жорушуп жаңы ушактар, Жайылдын жебей койгону, жашоого нагыз тойгону, көргөнүн көргөн баатырда тынчса дейт болгону. Теке баатыр бошосо даяр көзүн ойгонго, кемчилдигин билгизет урушкудай өлгөнчө. Үсөн баатыр сумдууго, Жайыл хандын улуго, колдон чыкса качырып кирет го бул да урушка. Ошентип жоруп Абылай өлтүрмөк болду баарын ай, жигиттерин жөнөтүп текеден болду баштамай. Текенин эки бөйрөгүн кесип салды жартылай, кыңк этпеди ошондо теке баатыр үн чыкпай. Казактар ага тазим деп, суранган дешти берем деп, теке макул сөз берди баатырга көңүл тереңдеп. Ошондо теке сурамак мингиз деп жакшы аргымак, беришкен экен бир чобур текеден катуу чочулап. Теминген кезде кырчаңгы секирип тике турду дейт Алптекир баатыр, казактын жоон тобун элжеп урду дейт. Өлтүрө чабып кыйласын кансырап, акыры жыгылып атынан ооп түштү дейт. Абылай көрүп баатырдын өз кулун өзү алды деп, ыраазы болуп жүрдү дейт. Жайылды жайлап баш кылып, Абылай ханга аптыгып, кыргызда калган бул тарых Жайылдан кыргын атыгып. Уулу кыргыз элимдин, кең Чүй Талас жеримдин, Жайыл баатыр баянын айтып кыска бир четин. Солтолор күчтүү урудан таркаган Жайыл баатырдан, тарыхтан изин өчүрбөй тастыктайт атын кыргыздан. Баатырлар бизде көп болгон, мекендин чегин кармаган. Уул кызыбыз билишсин улуу кыргыз кимдигин, унутулбай таанышсын Жайыл баатыр эрдигин. Айтууга жеңил кезинде адашуу болбос менимче, кандай эми Жайыл баатырды кайтарса солто элине, жаратмак берсе бир кайрып башкар деп кыргыз элине. Азыр да ошол акыбал, туш тарап талап жут абал. Жайырдай чыгып бир баатыр, элиме болор намыс ар. Автору Жоробаев Нурмамат, Аруу дүйнө клубу. Окуган Бекбүбү Асанкулова.